Балдар тууралуу сөз кылабыз. Тагыраак айтканда, балдардын психологиясы тууралуу. Эгерде сиз балаңызды мыкты болсун десеңиз, эмне кылыш керек, эмнелерден баш тартыш керек? Мунун бардыгын атайын адис айтып бермекчи. Бизде психолог Светлана Шералиева конокта. Кире береме? Саламатсыздарбы? Кутман тагыңыз менен келиңиз. Рахмат. Светлана айым, айтсаңыз, баланы тарбиялоонун эч кандай кажети жок, эгерде өзүң ошого баш ийбесең дейт да, алгач өзүңдү тарбиялашың керек дейт. Буга психологдор канчалык деңгээлде макул? 100% макул болуш керек. Себеби баягы балага көп учурда сөз менен көп нерсени айтышыбыз мүмкүн. Мындай бол, андай бол, ийгиликтүү болушуң керек, дисциплинаны кармашың керек, сабакты окушуң керек деп көп эле ата-энелер ошентип тарбиялайбыз. Бирок чындыгында баягы бала баары бир ата-энени биринчиден көрөт, анын кыймыл аракетин, кандай жашап атат, өзү кандай кыймыл аракеттерди кылып атат. Экинчиден баягы бала абдан, эми психологдордун тили менен айтканда, энергия аркылуу сезип турат да. Себеби сезим, эмоция бул энергиядан турган зат да. Анан эгерде ата-эненин ичинде өзүндө коркуу сезим болуп атса, же болбосо өзүн баалуулугу ылдый төмөн болуп атса, бала сөзсүз түрдө аны сезет. Анда 100% балада дагы өзүн баалуулугун төмөн сезип, өзүн неуверенно сезиши мүмкүн да. Анан сиз айткандай, ошол сөзгө мен толук кошулам. Ата-энеден көп нерсе көз каранды. Негизи бала 7 жашка чыкканга чейин ата-эненин бүт болгон жашоого караган көз карашын, кыймыл аракеттерин, установкаларын, психологдор көп айтышат, установка үчүн ушундай сен өзүңдү алып жүрүп атасың деп. Ошонун баардыгын сиңирип алат да, губка сыяктуу эле сиңире берет. Андан 7 жаштан кийин кандайдыр бир өмүрүнүн өзүнүн сценарийи уже жазылып калат да, нейрондук байланыштарында. Себеби ар бирөөбүздүн баягы мээбизде нейрондук байланыштар бар. Нейрондук байланыш деген эмне? Ал нейрондук байланышта ар кандай установкалар, ар кандай сезимдер, ар кандай эмоциялар жазылып кала берет. Анан бала ошонун баарын 7 жашка чейин сиңирип алып, 7 жаштан кийин ошол сценарийди уже ишке ашыра баштайт да. Ошондуктан көп балдар өзүнүн ата-энесинин жашоосун кайталашы мүмкүн. Анын кылган баягы эле кыймыл аракеттерин кайталашы мүмкүн, установкаларын. Көп учурда кээ бир балдар чоңойгондон кийин мен ата-энемдей болбойм, мен башкача балдарымды тарбиялайм деп айтышат. Бирок тилекке каршы канчалык аракет кылса да болбойт. Эмне себептен? Себеби анда ошол эле модель жазылып калган да. Ал мындай теоретически билет, что башкача бул жаман нерсе, башкача кылса болот деп. Бирок ошондой атмосферада чоңоюп калса, ошол эле нерсени кайталай берет да. Айталы сөзүңүзгө аралжы, эгерде ата же эне үйдөн арак ичкен болсо, ал уулу дагы ошол нерсеге барып калышы толук ыктымалбы? Мисалы, үйдө жаңжал болуп турган болсо. Сөзсүз түрдө эмес, кээ бир учурда тескерисинче баягы мен такыр оозума дагы албайм деп, чындыгында кийин оозуна алышы мүмкүн эмес. Бирок баары бир психикасына кандайдыр бир таасир болду да, өзүнө өзү ишенбеген, же тескерисинче өтө эле катуу, адамдарды кечирбеген, таарынчаак, бул жашоодо мындай болуш керек деген өтө эле мындай ригидный кандайдыр бир установкаларды жазып алышы мүмкүн да. Сөзсүз түрдө баягы кайталайт деген мааниде сөзсүз эле ошондой түрдө кайталайт эмес, копия эмес, бирок башка кырынан сөзсүз түрдө баягы ата-эненин бирөөсү ошентип чындыгында ичкиликке берилген болсо, ал сөзсүз түрдө таасир этет. Ал эми үйдө ошо бала мыкты адам болуш үчүн атанын орду канчалык деңгээлде болуш керек, апаныкы кандай болуш керек? Негизи экөөнүкү тең. Себеби биз 50%, биздин 50%ыбыз ападан жаралган. Психологдор негедир эме кылып бөлүшөт да, сол жагыбыз бул апа жөнүндө деп, оң жагыбыз бул ата жөнүндө деп. Психологиянын бир багыты бар, расстановка деген. Ошол жерде дагы эгерде расстановка учурунда адам, ошо расстановканы кылдыртып аткан адам сол жагы ооруса же оң жагы ооруса, бул сенин апаң жөнүндө же атаң жөнүндө деп дагы мындай белги кылып чечмелеп беришет да. Анан сиздин жоопко жооп берсем, Нурдөөлөт, негизи экөө тең таасир этишет. Себеби биздин психикага жанагындай гендердик различие деген жок. Бизде эркек энергиясы дагы бар, аял зат энергиясы дагы бар да. Ошондуктан мүмкүн башында биринчи жыл баягы энеси көбүрөөк таасир этет, апасы. Эмсе эмизет, көбүрөөк колго алат. Андан кийин баары бир атасы
аралашат да. Кээ бир мисалы үчүн мага келген адамдардын арасында бар, мен такыр өмүрүмдө атамды көргөн эмесмин. Такыр көргөн эмесмин, мисалы үчүн. Эми кээ бирөө болот да, баягы кичинекей кезинде эле 2 жолго кетип калышкан болсо, мүмкүн чындыгында эле көргөн эмес. Бирок көрбөсө деле баары бир жана мен айтып кеткендей, биздин 50% энеден, 50% атадан мындай биологиялык материалдан караганда деле кандайдыр бир баягы хромосомалар, ДНК, ошонун баардыгы, анын ичинде баягы генофонд деген түшүнүк бар го, баягы ген аркылуу мүнөз, кандайдыр бир сапаттар, даже физикалык кээ бир көзүбүз атабызга окшош мүмкүн болуш керек, же мурдубуз апабызга окшош болуп калышы мүмкүн. Ошондой сыяктуу эле психофонд деген түшүнүк бар да. Психофонд деген түшүнүк атаңдын же апаңдын ичинде кандай программа болсо, ал дагы сага берилет, өтөт, сөзсүз түрдө өтөт. Көпчүлүк учурда оодара салабыз да, жакшы жагы болсо мени тартыптыр, жаман жагы болсо тигил тарап депчи. Ошон үчүн сурадым да, демек 50-50 деп. Ооба, өкө тең таасир. Мына ушул Япон жергесинде бала тарбиялоодо бир китепте окудум эле, 3 жашка чейин бала кадимки камырдай, пластилиндей болот. Эгерде сиз кандай нерсени үйрөтсөңүз, ошону баягы таза барак катары кабыл алат деп. Сиз кандай ойлойсуз? 3 жашка чейин биздин кыргыздар кандай тарбия берсе болот? Өзгөчө азыркы тапта миграция күч алып, ата-энелер кетип, чоң апанын колунда калып атат. Тууган уруктун колунда. Тууган уруктун калып атат. Ата-эненин мээрими бул тууралуу. Ата-эненин мээрими өтө баалуу, өтө маанилүү нерсе. Мына азыр жана мигранттар жөнүндө айтып кеттиңиз го, азыр мага целое поколение детей мигрантов келип атышат да. Баягы 90-жылдары миграция башталбады беле, азыр ал балдар 20 жаштан 30 жашка чейин чыгып калышты. Көбү азыр консультацияга келгенде ошол кезде чоң апа, чоң ата-энеси аябай жакшы мамиле кылышы мүмкүн. Бирок баары бир өзүңдүн ата-энеңе, өзүңдүн ата-энеңдин мээрими чындыгында өтө маанилүү нерсе. Анан же мен айтып кеткендей, ошол мигранттардын азыркы чоңоюп калган уул кыздары көбүндө чын эле ичинде эмоционалдык дефицит болуп калган да. Себеби толук камдуу түрүндө ошол мээримди албай калышкан. Бул биринчиден, экинчиден жана Японияда тарбиялоо берген боюнча, ооба, бала жана мен башында да айтып кетпедимби, губкадай болуп таасир этип баарын ала берет, бирок ошол эле учурда баланын психикасы да өнүгөт да. Ошондуктан баягы көп учурда айтабыз го, баланы өтө басынтпаш керек, бирөө менен салыштырбаш керек, баягы кандайдыр бир замечание айтып атсаң дагы, сен жаман эмес, сенин могу кылган нерсең жаман болуп атат. Сен өзүң жакшысың, с тобой все в порядке. Бирок могу кылып аткан нерсең жаман деп айтканга үйрөнүшүбүз керек да. Биздики көп учурда тилекке каршы сөзсүз түрдө сен жамансың, башың иштебейт, анан мындайсың. Элдин балдары деген бар да. Элдин балдары ал баягы биринчи себеп болуш керек. Эмне себептен азыр көбүнчөбүздүн баягы өзүбүздү өзүбүз баалуулугубуз төмөнүрөөк да. Чындыгында негизи эле могу совет доорундагы, постсоветтик доорундагы көбүнчө адамдардын ошо өзүн баалоо, орусча айтканда самооценка дешет. Психологко консультацияга келгенде көп эле учурда кандай маселе менен келбесин, баары бир эле ошого такалабыз да. Өзүнө өзү ишенүү, уверенность в себе, анан өзүн баалоо, самооценка. Көп учурда ошого эле такалабыз. Анан жанагы эгер Япония жөнүндө айтып кетсек, чындыгында ооба, аябай баардыгын сиңирип алат бала, бирок ошол эле учурда анын психикасы да өнүгөт. Ошон үчүн ошол учурда баланын баягы пикирин биринчиден баягы эске алып, баланы биз көбүнчө эми бул кичинекей эмнени түшүнбөк эле. Биз мына ата-энебизди укчубуз деп, мен деле кээде өзүм психолог болгонума карабастан, мен да 3 балам бар. Биз ата-энебизди мынтип айтышчу эмеспиз. Ата-энебиз эмне десе ошону укчубуз деп кээде сүйлөнүп калам, бирок ошол эле учурда кээде ичимен сүйүнүп калам да. Себеби азыркы балдар бир аз башкача чындыгында. Башкача эми жакшы мааниде, өзүнүн пикирин айта алат, өзүнүн тандоосун айта алат, укугун коргой алат. Ооба, укугун коргой алат, билет укук деген эмне экенин. Анан негизи баягы 3 жашка чейин деле кайсы бир эфирде да айтып кеткен, баягы бала бакчага апарып атканда деле, бала эртең менен турганда, мисалы үчүн 2 колготкини алып, бирөө кызыл, бирөө көк түстөгү 2 колготки, кайсынысын кийесиң?
баары бир бирөөнү кийет да. Бирок мы создаем иллюзию, что өзү тандап атат. Ошентип атып баягы тандоо кылганды үйрөнөт да, биз баарыбыз уулубуз, кызыбыз ийгиликтүү болсун, чоң ийгиликке жетсин деп аябай мындай самайбыз. Бирок ал ийгиликке жетиш үчүн ал бала тандаганды билиш керек да. Өзүн маанилүү сезиш керек турбайбы? Биринчиден өзүн маанилүү сезиш керек, экинчиден тандагандан коркпош керек. Биз көп учурда тандоо кылгандан да коркобуз да, туура эмес тандап алсам, андан көрө башка бирөө мага кеңеш берсе, биз ага көбүрөөк ишенебиз. Өзүбүзгө эмес, башка бирөөгө. Ошондуктан ошо кичинекей кезинен тандоону кылганды үйрөтсөк да жакшы болмок да. Анан ар бир эле элдин өзүнүн менталитети бар да. Японияныкы өзүнчө, кыргыздардыкы өзүнчө. Мен баягы эме психологдордун арасына кирет болушум керек. Биринчиден ооба жана укуктарын, маанилүүлүгүн, тандоо кылганды үйрөтүү менен бирге баары бир баягы биздин өзүбүздүн кыргыз элине таанымал өзүнүн кандайдыр бир салттары, жакшы салттарыбыз бар, элдик педагогика деген нерсе бар. Ошону дагы мындай айкалаштырып кетсек жакшы болот эле да. Себеби азыр мындай эме болуп атат да, же бала таптакыр басынып калган, ата энесинин сөзүнөн такыр чыкпайт, же болбосо өтө эле ашынып, эч кимди укпай, эч кимдин пикирин эсине албай, ошондой болуп чоңоюп кеткен да балдар бар да. Мындай ортосун кармаганга азыр биздики эме бир аз жетпей атат да. Мүмкүнчүлүгүбүз, билимибиз, өзүбүздүн болгон ичибиздеги тажрыйбабыз мүмкүн жетпей атабы, ортону алып кеткидей. Ошондой эле азыркы убакта мына жаңы эле сиздин алдыңызда дайыр Адис менен сүйлөштүк. Мектептеги окуу программасын 12 жыл кылуучу. Анан ушундан улам суроо келет да, балдарды окутууда кандай мамиле кылышыбыз керек? Кээ бирлер баягы мектептен келет, дароо сабак жазат, аны бүтөт, укта деп уктатып калабыз, кайра эртең менен сабак кышыгылып, бакуш бала баягы өзүн ойногонго бала да ойнош керек. Окуудан баягы көңүлү калып баштайт да. Өтө эле баягы окута беребиз да. Чындыгында мен ошо 12 жыл жөнүндө укканда каршы болдум. Себеби 12 жыл өтө эле көп бала үчүн бул биринчиден. Себеби азыркы балдар тезирээк өнүгүп атат. Андай деле кажет жок болуш керек да 12 жыл окутканда. Эми бул менин пикирим жеке. Бул биринчиден, экинчиден нурдуу эле туп-туура айтасыз. Чындыгында баягы бала ойноо аркылуу өнүгөт да. Баланын психикасы, аң сезими ойноо аркылуу өнүгөт. Игровая деятельность деп Выгодской да айткан болчу да, что ребенок развивается через игру. Ойноо аркылуу. Анан чындыгында эле азыркы учурда баягы тапшырма биринчиден көп болот, экинчиден баягы мектептеги мугалимдер өтө аракет кылып атышат. Бирок мектептеги мугалимдерге ошо психологиялык билим жетпей калып атат да. Себеби азыр ар кандай болуп атпайбы? Кээ бир мугалимдер катуураак айтып койду, баланы менен айтышты деген көп видеолор интернетке чыгып кетип атат. Анан баарыбыз эле мугалимди жаман көрүп жатып калып атабыз. Же болбосо баланы жаман көрүп тартиби жок экен деп баягы ар кандай пикирлер жаралып кетип атат да. Ошондуктан мен баягы карантин учурунда көп балдар онлайн окуп калышпадыбы? Андан кийин карантин бүткөндөн кийин кайра окуй башташты офлайн түрүндө. Мамлекеттик мектептер 2ден сабак орус тил, 2ден сабак кыргыз тил, 2ден сабак математика кое башташты да. Жеке менчик мектептерди карасаң, биринчи сабакка сөзсүз түрдө физкультура, дене тарбия, музыка, сүрөт, жалаң мындай бала кыймылдап баягы үйдө жатып баары бир көп эмоциялары эметип калды да, басылып калды, ойногонго мүмкүнчүлүк болбой калды. Анан жеке менчик мектептер ошону эске алышып, эмне себептен? Себеби алардын штатында сөзсүз түрдө психолог бар да. Эми баягы мамлекеттик мектептерде деле бар, бирок анчалык деңгээлде эмес да. Анан балага ошондо мүмкүнчүлүк беришти да, баягы дене тарбиядан секирип кичине өзүнүн эмесин физикалык аркылуу чыгарып алганга, сүрөт тартып, ырдап. Биздики тилекке каршы мамлекеттик мектептер ошол нерсени эске албай көбүрөөк баягы мындай кечке отурчу сабактарды коюп коюшту да. Анан баягы чындыгында эле бала ойногонго мүмкүнчүлүк түзүш керек. Чын эле ойноо аркылуу бала өнүгөт. Мисалы, биздин убакта сабакка баратканда мугалимди алыстан көргөндө коркуп, титиреп, кирип кетип, түптүз отурчу элек. Азыр болсо интернеттерден көрөбүз, мугалимдер бийлеп тосуп алат, ар кандай маанайларын көтөрүп, мына ыкмалар өзгөргөн да. Ооба. Себеби азыр айтып атпаймынбы, азыркы балдар бир аз башкача кандай мааниде? Себеби жана өйдөрөөк айтып кеткендей, өзүнүн укуктарын билишет, өзүнүн пикири бар. Биз кичирээк кезде көп учурларда өзүбүздүн пикирибизди айтканга болот деген деле түшүнүк жок болчу да. Совет учурундачы. Ата энебиздин сөзү биз үчүн мыйзам болчу. Азыркы балдар бир аз башкачараак, ошондуктан ошого жараша албетте билим берүү системасы да өзүнүн ыкмаларын киргизип атат.
Дагы бир маселе да, ушу балдардан улуу баласы, кичүү баласы болуп, анан улуу балдардын таарынычы көбүрөөк болот экен да ата энеге. Мени көбүрөөк жакшы көрбөй калдың, же болбосо улуусу кыз болсо, кичүүлөрү балдар болсо, сен балдарды көбүрөөк жакшы көрбөй калдың деп. Улуусуна мээримдин жетишсиздиги же анын өзүнүн антип сезүүсүнүн себептери. Жана андан чыгуу жолдору. Өзүмдүн тажрыйбам аркылуу эмнени байкадым, баягы биринчи уулбу кыз болобу, биринчи бала төрөлгөндө биз көп учурда мындай катуураак болобуз да. Себеби биринчи бала болуп атат, көп нерседен коркобуз, көп нерсени билбейбиз, туура тарбиялаш керек, мындай кармаш керек, мындай көтөрүш керек деп аябай көп маани берчүмүн да. Жалаягын сөзсүз түрдө үтүктөш керек, бул бетинен тиги бетинен деп аябай карагам. Андан кийин экинчиси төрөлдү, бир аз жумшара түшөт кайтесиң. Үчүнчүсү төрөлгөндө чындыгында баягы жалаякты үтүктөбөй деле калат экенсиң. Бул эмне себептен? Ошо биринчи себеп бала жаңы биринчи бала төрөлгөндө ата эненин тажрыйбасы жетпегендиктен деп ойлойм да, бул биринчиден. Экинчиден менин байкашыман мына мага өзүм аркылуу келген консультацияга келген адамдар аркылуу ар бир эле үй бүлөдө, ар бир балада өзүнүн бир мууну, өзүнүн бир таарынычтары сөзсүз түрдө бар. Ансыз болбойт. Сөзсүз түрдө бар. Бирок это не про то, что баягы ата эне күнөөлүү, туура эмес тарбиялап койгон эмес депчи. Бул көбүнчө баягы жашоодо идеалдуу боло албайбыз. Эч кимибиз идеалдуу боло албайбыз. Анан ар бир баланын өзүнүн таарынычы болот экен. Кээде улуусу, кичүүсү, ортончусу ага деле карабайт экен. Менин байкашым боюнча, эгерде бала баягы көбүрөөк ата энесин угуп, ийкемдүүрөөк болсо, албетте анын ата энеси көбүрөөк урушпайт. Көп замечание кылбайт. Абай бир аз тентегирээк, бир аз баягы эркиндикти жакшы көргөн бала болсо, аны ай мындай кыл, тигиндей кыл деп көбүрөөк баягы тил тийгизишибиз мүмкүн да. Анан ошол себептен ал баягы тирүүрөөк балага мени анча жакшы көрбөйт деген да пикир пайда болушу мүмкүн экен да, менин байкашым боюнча. Кээ бир ата энелер ошо психологко барат дегенди бир башкача кабыл алышат да, бир өтө бир уят нерсе, өтө бир эме. Негизи барып туруш керекпи бала менен? Албетте, албетте. Себеби баягы биздин тишибиз ооруганда деле тиш доктурга барып атпайбызбы? Же болбосо баягы тамагыбыз ооруганда лорго барып атабыз. Ошондой сыяктуу эле психологко эгерде кандайдыр бир мындай жан дүйнөңөр ооруп атса или кандайдыр бир тынчыңарды алып атса, сөзсүз түрдө барып бир консультация алып койгондун эч кандай мындай уят көрүнүшү жок. Бирок азыр жакшы нерсе болуп атат, себеби көбүнчө адамдар түшүнүп атат да, баягы психологко барды десе мурда кандай деп кабыл алышчу? Баягы крышасы тайып калыптыр, что-то с ним не то деп ошентип кабыл алчубуз. Азыр болсо түшүнүп атышат. Азыр мурда мага аял заты көбүрөөк келсе, айымдар. Азыр мырзалар да келип атат, балдарын да ээрчитип келип атышат. Чоң рахмат, биздин өлкөбүздүн келечеги болгон балдарга ушундай кеп кеңешиңер бар болуңуз. Чоң рахмат сизге.